Түркия мамлекетинин Инөнү университетинин ректору баштаган делегация Ош шаарына келип, аларды Ош мунун ректору баштаган жамаат тосуп алды. Ош шаардын мэри Бактыбек Жетигенов коноктору менен жолугушуп, алар Ош мунун медициналык клиникасында боор, баш, сөөк жана бөйрөк органдарын алмаштыруу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Бул биздин Ош шаарынын эмблемасы. Эки окуу жай ортосунда 2022 жылы түзүлгөн меморандумга ылайык алдыда окуу жайдын дарыгерлеринин тажрыйбасын жогорулатуу үчүн окутуулар болот. Ал үчүн аталган университеттин Тургут Озал атындагы клиникасынын дарыгерлери жыл бою Ош мунун медициналык клиникасындагы операцияларды жасоого катышат жана тажрыйбасы менен бөлүшөт. Каражернакты ичен Biz bundan keyinki vaqtda ошол кемчиликтерди кантип толуктайбыз, ошол боюнча иштейбиз. Жана ошондой да Кудай буйрса, ошол операцияга биздин Малатия университетинен күчтүү доктурлар келишет. Жана бул жер негизинен ошол боорду алмаштыруунун борбордуна айланат. Буга чейинки түзүлгөн меморандумга ылайык Ош мунун 11 дарыгери Инөнү университетине барып, боор алмаштыруу боюнча окуп келген. Учурда бир адис Туркияда окуусун улантууда. Бөйрөк, боор, дагы башка ички органдарды алмаштырууга тигилже бул оорулардын себебинен мажбур болот. Ошого байланыштуу жакынкы коңшулаш өлкөлөрдө же алыскы өлкөлөргө барууга мажбур болот. Ал жака көп каражат талап кылынат. Ошого байланыштуу азыркы иш-чаранын бардыгы ушул маселе биздин өзүбүздүн мекенибизде жасалса, маселен боор алмаштыруу же бөйрөктү алмаштыруу, бул каражат тараптан дагы жеңил болмок. Жолугушуунун экинчи бөлүгүндө делегация өкүлдөрү медициналык клиниканын биохимиялык, клиникалык жана цитологиялык лабораториясы, санариптик флюорография кабинети, ультрадиагностикалык изилдөө кабинети, жандандыруу жана операциялык обочо жана кардиохирургия бөлүмдөрү менен таанышты. Ошондой эле медициналык факультеттердеги окуу илимий лабораториялык комплекстерин көрүштү. Албетте, бул бүгүнкү биздин ошол иштеп жаткан операциялык блок боюнча толук маалымат алышып, андан кийин биз булар менен макулдаштык. Кайсы бир жетишпеген нерселерин биз кылабыз, кайсы бир жерлерине булар жардам берет дегендей буюрса, биз ошол нерселерди толуктап май айларында бул университет менен ошол биринчи боор алмаштыруу операциясын практикалайбыз деп үмүт кылып атабыз, буюрса ишке ашырабыз. Инөнү университети 700 000 чарчы метр аянтта жайгашкан. Ал эми университеттин клиникасы органдарды трансплантациялоо боюнча дүйнөдөгү эң мыкты 5 клиниканын бири болуп саналат. Клиникада жылына 300-350дөй боор алмаштыруу операциясы жасалат. Мерим Айтмаматова, Баяман Кенжебай уулу, Ош жаңылыктары.